Пайгамбар алейхиссалам улантып атат. Эмне дейт? Ваалам, бил дейт. Аннал уммата, инсандар, лау, бир жерге келип топтолушса дейт. Эмнеге топтолушат? Ала ан янфаука бишейин, сага бир кайсы бир пайданы алып келебиз деп бир жерге топтолушат. Элестет, бир киши, эки киши эмес, 10 киши эмес, 20 киши эмес, инсанияттын баары топтолот бир эле сага пайда алып келиш үчүн. Ооба, эгер топтолушса дейт, лам янфаука, эч качан сага пайда берише албайт булар. Илля бишейин кад катабахуллаху лак, бир гана Алла Таала сенин тагдырыңа жазган болсо, ошол жакшылыкты ошолор алып келет деп жазган болсо, алар сага пайда алып келет дейт. Көрдүңүздөрбү? Айланып айланып маселе кайсы жерге баратат, түшүнүп атасыңар. Айланып айланып маселе Кудай Таалага кайтып атат, Аллах Субханала Таалага кайтып атат. Алар сага бир зыян алып келебиз деп бир жерге топтолушкан болсо, алар кимдер? Инсандар. Ичинде момуну да бар, капыры да бар, мунафык, айырмасы жок, бар топтолду. Сага эмне кылабыз? План курабыз, зыян кылабыз, тигиндей мындай кылабыз деп топтолушса, лам ядуррука, эч качан булар сага зыян алып келе албайт. Илля бишейин кад катабахуллаху, Алла Тааланын сага тагдырыңа жазмышынан башкасын. Көрдүңүздөрбү?